Ассалому алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы YouTube көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 12 декабрь 2025. Эттин бааларын билебиз. Аламедин базарда жүрөбүз, туугандар. Мынакей, бааларын биз сурайбыз. Биз менен болуңуздар, каналды колдоп, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Алармандар дагы көп, туугандар. Мына 600, 870тен фарштар бар экен. Фарштар. Эт канча, эт? Сколько вышло? 250. Эт, эже? Это 950 и 870. Охо, 870, 960 деп. 950, мына өзүңүздөр угуп атасыздар, туугандар. 950 дейт. Бул сулпетпи, сөөгү жокпу? Сулпет 950дөн, 870тен экен. 750. 750дөн сөөктүү экен, мына. 750дөн экен булар. Койдуку 680 сомдон экен. Койдун эти 680ден экен. Могу эжеден сурайлычы. Канчадан? Эже, канчадан болуп атат койдун эти? Ага, 630, 750, мына. 750, уктуңуздар бааларын айтканын. Мыналар 710 сомдон экен. Үстү канча дедиңиз? 730. Ага, 650 бар экен, мына момундай. Моюн эттери. Моюн эттери, болду. Моюн эттери, начар эттери 650дөн дейт. Мына бул жерде да эт сатат, аябай киши көп негизи. Фарштар 750 сомдон экен, мына. Караңыздар, 12 декабрь 2025 жылга 870 сомдон гуляш бар экен. 690дон мындай эттер бар экен. Мынакей. Туугандар. 870. 920 сомдон вырезка бар экен, вырезка. Таза эт. Көрсөтүп коеюнчу, туугандар. Байке, можно? 920 сом. Таза, сөөгү жок эт. Мына дагы буягында бар экен чучуктар. Канчадан экен чучук? Эт. Байке, канча чучук? 1000ден? 1000ден. Этичи, эти канча? Эт канча болуп атат, байке? Эттер 650дөн. А, болду. Рахмат. 650дөн өйдө экен. Мына очередке карап алгыла дейт. Достор. Чучуктар 1000 сомдон экен, мынакей. Чучуктар 1000 сомдон, мына. Мынакей, чучуктарды сурайлычы. Чучук канчадан, эже? 1000 сомдон килограмм. Этичи? Эттер 630, 680. А, 680, 630. Рахмат. Мына чучук сезон башталды. Суукта чучуктан салып жеш керек. 600 сом, байкем 600 сом жазып коюптур. Кунажын эти экен, сурайлы. Кунажынды канча? Ээси жокпу? Канчада болот кунажын? 700дөн, 730тан экен, мына. 650ден кунажындык, а? Жакшы. Мынакей, достор. Бул жакта дагы көрөбүз, эл өтө көп. Мынакей. Тандап атат, карап атат. Байке, кандай? Эт канчадан, эт? Таксыр, канчадан? Төштөр 700дөн экен. Мына могу да жакшы эттер бар экен. Канчадан эт? Үстү, асты? А, булар 720дан экен, мына. 720дан, булар 750дөн экен, мынакей. Эт жакшы экен могу. Көрүнүп турат. Мына тил 700 сом экен, 700. Холодецтер канчадан болуп атат? Шыйрактар. 400 болуп атат. 400 сом, а? Сага 350ден. 350. 350ден кылып берет экен байкем. Боорлор 200 сомдон экен, мына. 3500 экен индүк. Үндүк 3,5. Канча могу үндүк? 3000 экен, мына. Уткачы? Гусь. Гусь канча, гусь? Утка канча, утка? 1400. 1400, 1500. 3500 экен гусь. Могу коёнчу, кролик? 650 килограмм. 650 сом килограмм, мына коён. Достор, мына да бар экен. Ээси жок экен да бирок. Туугандар, майдын баасын билсек, 3 литри 470 сомдон экен, мынакей. 3 литр 470тен экен. 730 сомдон 5 литрликтер бар экен. 900 сомдон хлопок дейт. 280ден бар экен. 780 сом шедевр экен, мынакей, 5 литр. Литр ойлор болсо 165 сомдон. Достор, киши да көп, алармандар да көп. Туугандар, шүгүрчүлүк, бизде азык түлүктүн бааларын билип берип атабыз, туугандар. Тооктор канча? 270. Белые 250. 250 сом экен. А карачкаларчы? Килограмм 250 сом экен. Аха, рахмат. Мынакей, бул грудкалар канча? 230 экен. Мына крылышкиларчы? 290, э? 290. Сиздин окорочкачы могу? А, рахмат. 240. Мына маринованный даяр шашлыктар бар. Могу мариновкалар канчадан? 270, даяр экен, мынакей. Жакшы, мынакей, Аламүдүн базарында жүрөбүз, достор. Окорочкалар канча, эже? Кандайсыз? Канчадан, канчадан? Мына 240тан болот. 240. А булар чоңдор бар, 250. 250, э? Рахмат. Чоңдор 250дөн экен, достор. Мына койдун башы 300 сомдон экен. Койдун башы 300 сомдон экен. Жүзүмдөр 140 сом экен. Мына помидорлор 120, Ташкенттики 170 сом, алмалар 75, шоколадный куурма 100 сом экен, семеренко 80 сом экен, апельсин 150 сом. Байке мыкты жазып коюптур. 140 сом мандариндер майдалар. Жумурткалар 10 сом 50 тыйындан, 13 сом, 12 сом, 11 сом 50 тыйын, 10 сом 50 тыйындан. Могу бөдөнөнүкү канча, эже? 90 сом экен. Мына жумурткалар могу 9 сомдон экен, эң ылдый. Мына жумурткалардын баалары 75 сомдон бар экен бул жерде, кичинекей. Мына, достор, азыр фруктылардын дагы бааларын билип беребиз. Могу жакта турат, эл көп. Аламүдүн базарында жүрөбүз. Мынакей мандариндер жалбырак 150 сомдон экен, алмалар 65 сомдон. Жүзүм канча? Жүзүм канча? 130. 130 сом экен. Мындай мандарин бар экен, Турцияныкы, 200 сомдон экен, достор. Мына жүзүм 130 сомдон жазып коюптур. Алмалар 70 сомдон. Бензиндин баасын билебиз. Партнер нефть: 92 77 сом 40 тыйын, 95 81 сом 40 тыйын, 92 простой 75 сом 90 тыйын, солярка 81 сом 90 тыйын, достор. Туугандар, мынакей Жибек жолундагы мост, көпүрө дагы салынып атат, достор. Кеңейтилиптир 10 метрге мурункуга караганда. Туугандар, мынакей, 1970-жылы салынган экен эскиси, андан бери оңдолуп түзөлгөн эмес экен, туугандар. Жаңы көпүрө. Кызуу жүрүп атат жумуштар.